Ассалому алейкум, Талас областы, Манас району тургундары, туугандар! Манас району Покровкада буюрса дагы жакшы жаңылык бар. Анткени бул жакта «Каусар» деген кафени билесиздер, мурда кафе болгон. Бул жерге «Ылдам Экспресстин уже филиалы ачылыптыр, туугандар. Офис экен да, офис ушул жерде. Ошондо сиздер Бишкектенби, Оштонбу, ушул жети областтан эмне салдырсаңыздар, ушул жерге келет, туугандар. А сиздер посылка бир жака салып жиберем десеңиздер да, ушул жерге алып келип берсеңиздер, ошол адреске жеткирип берет, туугандар. Толук маалыматын азыр ичине кирип да алабыз. Бул жердин точный мекен жайы, бул центрди билесиздер баарыңыздар. Бул жер поликлиника, туугандар, поликлиника, Айыл банк, ушу көчө, бул Кояшев көчөсү. Бул жанындагы «Арча» магазиндин жанында жайгашкан, туугандар. Мурда ушул «Каусар» кафеси болчу, азыркы учурда ушул «Ылдам Экспресстин» филиалы болуп калыптыр. Эми бисмилля, ичине киребиз. Ичине кирсек, азыр мына жумушта акебиз отурган экен бул жерде, посылкаларды таркатып, клиенттерге чалып. Ассалому алейкум, анайч, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Качантан бери ачылып иштеп атасыздар? Көптөр билбейт окшойт, э? 3-4 күн болгон. 3-4 күн болуп калды. Эшикти жаап коеюн кичине. Азыр клиенттерге чалып атасыз, посылка келип калды деп. Ооба, келген посылкаларды таратып беребиз. Өзүңүз таратып бересиз, жеткирүү барбы же кандай? Жеткирүү ушул жер офис болуп ачылды да, анан Ушул жерин алып кете берет. Алып кете берет, э? Мисалы, жа чет өлкөнү айтып атпайсызбы, ошо кайсы немелер, Россияны дагы? Москвага бар. Москвага? Алматыга бар. Москва менен Алматыга. Анан жети область, баардык жеринде бар, область боюнча. Ошол жака салып жибер, сизге алып келип берсе, ошол жака барат адресине, э? Бүгүн салса кетет, эртесине барып калат. Аяктан алдыртса болот да. Аяктан, Оштон мисалы салган болсо, эртеси күнү келип калабы буяка? Ооба. Келип калат, э? Жакшы экен. Посылкаларына келип, уже элдер билип калыптыр, анча мынчасы ушул жерден алышып аткан экен. Анан буюрса баннерлер да илинет окшойт, э, бул жерлерге? Жаңы эле ачылдык. Анткени сыртта ошол белги неме жок экен да. Иштешип атат. «Ылдам Экспресс» деп ушу жазып коюш керек экен, э, буюрса. «Ылдам Экспресс» башталды. Жакшы болду. Жана таксини күтүп отурбайт экенбиз да, демек, такси келди, тиги бул деп, э? Ооба, такси келет, кетет, анан каердесиң дейт да. Алып келип таштаса, жөнөтө беребиз, алып келсе, ушул жерде. Жетишпей калса, эртеси күнү алып кете берет экен да. Жумуш болуп калат экен, кечинде келем, эртең келем дейт, ошолорго деле ушул жерден алып кете берет да. Өтө жакшы болгон турбайбы. Ушул Покровкада сонун ушу жаңылыктар, жакшы нерселер ачыла берсин. Анан услугалар, жол кирелери кандай болот? Баардыгына бирдей эле да, э, жол кирелери? Алар ошо 100 сомдон башталат. 300 сомдон башталат. 5-10 килого чейин эле. 50 сом, 50 сомдон. Кошула берет. 300 сомдон экен, ошо баягыдай эле экен да. Мисалы үчүн, бул Бишкек болобу, Ош болобу, айылдарынан деле алдыртып берет да. Жеткирүү деле ошондой, ошо айылына чейин жеткирип барып берет. Иштөө убактылары эми кандай болот бул жакта? 12ден 3кө чейин да. Түшкү 12ден 3кө чейин жетишип калыш керек экен, э, алып кеткенге. Алып кетсе де, анан эртесинде эле калтырып койсо, эртесинде эле алып кетет. Эртесин алып кетет. Постоянно иштеген убакыт ошол убакыт да, 12ден 3кө чейин. Выходной күндөрү барбы, жокпу же жокпу? Күнүгө эле иштей берет. Воскресеньеде иштей берет, э? Демек, жакшы экен, воскресенье күнү болсо да келип алып кете берсек болот экен, э, заказ берген нерселерибизди. Алып кете турган клиенттер келди окшойт, э? Ооба, келип атат. Билгендер. Булар кечээ заказ бергендер го дейм, э? Ооба, кечээ салып бергендер бүгүн келип калат. Бул жакта зарядка заказ берген экен, алып кетип атат. Неме салып жиберсеңиз, анан ошол жерден иштей беребиз. Ошол мисалы Инстаграмдан бир магазинди көрүп калып, ошол жерден бир буюм жагып калган болсо, шарт ошого чаласың, анан мага, бизге керек эле десең, салып жиберет, э? Ооба, «Ылдам Экспресс» деп десе. «Ылдам Экспресске» салып жиберет. Болду, жол тыйынын ушул келгенде береби, ушундайбы? Ар кандай, ошол жердеги сатуучулар менен байланышат. Алар колуңа тийгенде бересиң акчасын десе, ошол жерден алып кетет. Негизи ушундай экен да. Бизге төлөп кой, биз аларга жөнөтө беребиз кайра. Анда буюрса жакшы болуптур, ишиңизге ийгилик. Выходной жок экен, өзүңүз болосуз да бул жерде, болбосо жеңгем отурат, э? Жакшы, анда бул жер буюрса дагы столдор эми чоңоюп, баннерлер тагылып, буюрса эми заказдарды кабыл ала бериңиз ушул жерден, анан дагы баардык жака салып берсе болот экен. Жакшы, сиздин ошо номериңиз ушул биздин райондун баардык жарандарына керек болот экен. Ошо номериңизди жазып койдум экранга. Келген болсо, сиз ошо клиенттердин номери жазылып турат бул жакта, э, ошолор менен байланышып. Жерде турат, адрестери менен баары. Бүт адреси менен. Чала берет. Чала берет, жакшы экен. Отправительдики, анан получательдики. Ишиңизге ийгилик анда, сизге ден соолук каалайбыз. Ушундай жакшы нерселер бизде боло берсин. Биринчи улуттук экспресс жүк жеткирүү кызматы «Ылдам Экспресс» Москва шаарында филиал ачылганын кабарлайт. Документтерди, иш кагаздарды, белек жана ар түрдүү буюмдарды Москвадан Кыргызстандын сиз айткан районго же болбосо Кыргызстандан Москва шаарына жеткирүү керекпи? «Ылдам Экспресс» сиздердин кызматыңыздарда. Кыргызстандын жети облусуна, 40тан ашык районуна, 30дан ашык шаарына дарегиңизден алып, сиз айткан дарекке кыска убакытта ишенимдүү жеткирип беребиз. «Ылдам Экспресс» — сиздин ишенимдүү жеткирүүчүңүз.